Апаны. Эже дагы мугалим, жалаң мугалимдер топтолгон. Үч бөлмөлүү үй экен. Камера кантет? Ушул боюнча чыгса. Абже эмне кылып жүрөт дейт да мени булар. Оякта көргөзөсүңөр да туруп. Жаша. Телевидение. Кайсы? Өтө чоң рахмат. Өмүрлөрү узун болсун, бала чакалары менен тынч болсун, жашоолору бейкубат болсун. Ошол мана ушу келинге жардам кылып, ошол шериктерин алып берип, ушул жерге алып келгениге да катты рахмат. Мана ушу келинге жардам кылып үй алып бергени өтө чоң ыраазыбыз, рахматыбызды айтабыз. Өмүрлөрү узун болсун, дагы ушундай кайрымдуулук күндөрдө кайрылып, жакшынакай болуп, жакшылык иштерде да жүрө бергиле. Омин. Рахмат. Рахмат. Оны сиз колдоно албайсыз. Корозу менен да.